Саламатсызбы, кымбаттууларым, калайсыздар? Бүгүн, міне, Алла бұйырса, Биодронду ішіп бастап жатырмын. Детокс программаны ішіп бастаймын бүгіннен. Бірінші аш қарынға жарты сағат бұрын осы бір стикті алып ішіп аламыз. Айып етпеңіздер, бір қолмен ыңғайсыз, білесіздер, иә. Қазір дайындап алайын. Мінекей, дайындап алдым. Жылы суға құямыз. Цветі мынандай екен. Бір стакан жылы суға, жылы су болғанда комнатный температура дейді, бірақ қазір үйде салқын әлі, білесіздер, иә. Мындай палочкамен араластырып жіберейін. Үйде салқын болғасын, комнатный температура суыңды салқын болып тұр, кішкене жылытып жібердім. Ал бісміллә деп ішіп көрейін. Ешқандай дәмі жоқ, су ішіп отқан сияқтысыз, жылы су. Ішіп көремін, не болса да ем болсын, не болса да емес, енді Алладан шипа тілеймін. Вот бұл дейтін гумин қышқылдары, Биодрон деген адаптоген, гумин қышқылдары бұның ішінде, сосын фольвовый қышқылдары бар, натуральный антибиотик деп айтуға болады. Вот барлық, қазақша айтқанда, ит деген бітетін аурулардан ем. Ал ем болсын маған. Қайырлы түн бәріңізге, сәттілік, бүгінгі күндеріңіз берекелі болсын, аман болайық.